Assalamu алейкум достор, бүгін тамақ сіңіру органдарының иши боюнча өтө кызыктуу болгон маалыматтарды жеткирген аракет кылам буюрса. Демек, ооз көңдөйүнөн башталып түз жээге чейинки көңдөй органдардын тизмеги тамак сиңирүү органдары болуп эсептелет. Айта кетсем, ооз, кызыл өңгөч, ашказан, андан кийин 12 ичеги жана ички ичегинин дагы 2 бөлүгү. Андан ары болсо жоон ичеги кетет. Жоон ичеги өзү 3-4 бөлүктөн турат жана алардын ар бири өзүнчө кызматтарды аткарат. Дагы бир кошумча органды айта кетейин, ал сокур ичеги. Анын дагы өзүнүн кызматы бар. Элдин арасында муну көбүнчө керексиз нерсе катары эсептешет. Чындыгында Аллах Таала адамда бир дагы керексиз нерсе жараткан эмес. Демек, анын дагы өзүнүн орду бар. Ал тууралуу алдыда айтабыз. Демек, тамак сиңирүү органдарынын ар биринин иши жакшы болуш үчүн ар бирине өзүнчө көңүл буруп туруу биз үчүн өтө жакшы болот. Демек, оозду жакшы билесиздер. Аны жакшы тазалап туруунун өзү жетиштүү. Жана эгерде тиштериңизде кариес бар болсо, аны дагы өз убагында дарылатып койсоңуз, башка органдарга өзүнүн зыянын тийгизбейт. Анткени кариесте көптөгөн зыяндуу болгон микробдор болот. Андан ары кызыл өңгөч. Кызыл өңгөч көбүнчө ашказандын оорусунан улам ооруп калат. Андыктан кызыл өңгөч оорубаш үчүн ашказанды жакшы сактоо керек. Андан сырткары өтө кайнак жана муздак ашыкча. Ушундай суусундуктардан алыс боло турган болсок, жана тамакты бир аз дебейин, көбүрөөк чайнап жей турган болсок, кызыл өңгөчүбүз эч кандай бизге бар экенин дагы билбей жашап жүрө беребиз. Ашказанды болсо өзүнүн ишин мыкты аткарышына жардам беришибиз керек. Ага ылайык өз убагында толук кандуу тамактанып туруу керек. Жана дагы көп эле жолу айтканмын, алма уксусун колдонуу деп. Анткени ал ошол кислотанын, ашказандагы бөлүнүп чыккан соленый кислотанын жардамчысы болуп калат деп айтсак болот. Бирок муну дайым колдонуу керек эмес. Кээде гана колдонуп туруу аркылуу бир аз болсо дагы ашказандын ишин жеңилдетүүгө болот. Жана дагы тамактануудан бир жарым саат мурда жарым стакан болсо дагы жылуу суу ичип койсок абдан жакшы болот. Андан ары ички ичеги кетет. Бул болсо ичегибиздин эң узун бөлүгү. Негизи ооз көңдөйүбүздөн башталып ошол түз ичеге чейинки аралык орточо 10 метр. Демек, биздин өзүбүздүн боюбуздан дагы 5-6 эсе чоң болуп атат. Жана анын эң узун бөлүгү ички ичегиде жайгашкан. Жана биздин организмибизге керектүү болгон көпчүлүк нерселер дагы питательный вещества деп коебуз орусча. Ошол ички ичеги аркылуу, айрыкча 12 ичеги аркылуу сорулат дагы. Ушундай биз көбүнчө азыктанып, машина, унаа, бензинге кандай муктаж болуп аны алып тура турган болсо, ошол биз ичегилерибиз аркылуу керектүү болгон азык затты же болбосо отунду дейли алып турабыз. Дагы 2 органды айта кетпесек болбойт. 2-3 органды тамак сиңирүүгө өз алдынча турса дагы ферменттерди бөлүп чыгарып катышат. Алар болсо боор, өт, боордун астындагы орган. Жана дагы ашказан астындагы без. Ушулар дагы тамак сиңирүүгө катышат. Демек, аларга дагы өз убагында көңүл буруп туруу аркылуу тамак сиңирүүнү жакшы жөнгө салып турсак жакшы болот. Ага ылайык боорго күч келбей турган нерселерди кылыш керек. Анда мисалы алкоголду ичпесек, дары дармекти керексиз болсо дагы колдоно бербесек, же болбосо дарыгердин сунушусуз эле өз алдыбызча ар кандай дары дармектерди колдоно бербесек, боорубуз
жана дагы ашказан без жабыркабайт көбүнчө. Жана дагы андан аркы биздин органыбыз жоон ичеги, ал болсо эмнеге муктаж? Ал клетчаткага муктаж, грубые волокна деп айтылат. Ал болсо клетчатка бизге эч кандай баалуулук бербейт, организмибизге азык зат катары эсептелбейт, бирок жоон ичегибиздин жакшы иштеп турушуна салым кошот. Клетчатка биздин организмдин өзүндө бөлүнүп чыкпагандыктан аны албетте сырттан алабыз. Баардык чөптөр, жер жемиштер, мөмө жемиштер ушул клетчатканын булагы болуп эсептелет. Андыктан аларды күн сайын колдонуу керек жана 100 граммдан кем эмес колдоно турган болсок, биз ич катуу менен дээрлик жабыркабайбыз. Ошондуктан жоон ичегибиз жакшы иштеш үчүн ушуну колдонуп турайлы. Дагы кошумчалай турган нерсе, акырында айта турган нерсем бул болсо сокур ичеги. Муну чындыгында эгерде сезгенип кала турган болсо, аны сөзсүз түрдө алып коюуга туура келет. Дарыгер дагы жөндөн эле аны алып коюуга кызыктар эмес. Дарыгер ар дайым албетте ал акчага кызыктар болсо дагы элдин ден соолугун биринчи орунга коет. Негизи эле акчага ар бир адам кызыктар. Демек, муну үчүн дарыгерди күнөөлөштүн кереги жок. Эгерде сокур ичегиңиз сезгенип кала турган болсо, аны өз алдынча дарылап коюу мүмкүнчүлүгү дагы бар, бирок аны дарылап койгон менен кийинчерээк кайра сезгенип башка ооруларды чакырып калганда оору өлүмгө алып келе турган коркунуч көбөйүп кетиши мүмкүн. Дээрлик 50%-га чейин операция кылынса деле. Ошондуктан бардык коркунучтардын алдын алыш үчүн аны бир эле жабыркаганда алып салууга туура келет. Анын жабыркаганын кантип билсек болот? Щеткина Блюмберга деген синдром бар. Ага ылайык дарыгер ошол оорулуунун ооруп турган ичин басат дагы, басып туруп киндиктин оң жагын басып туруп кое бергенде катуу оору белги пайда болот. Ушул оору бар болсо, демек аппендикс же болбосо аппендицит болуп, биздин ошол сокур ичегибиз жабыркап калган болот. Тезинен аны экстренный дейбиз, шашылыш түрдө алып салууга туура келет. Жана бул аркылуу ушул ооруган адамдын ден соолугун коркунучтан сактап калган болобуз. Бирок ал жабыркабай, өз алдынча жакшы иштеп турган убакта биз үчүн өтө пайдалуу орган катары эсептелет. Анткени ал биздин иммунитетибизге катышат. Анын бир эмес бир канча кызматтары бар. Айта кетейин, биздин мисалы ашказаныбызда түшкөн эч бир микроб жашап кете албайт. Helicobacter pylori'ден башкасы. Анткени ал ошол жерде жашоого ыңгайланышкан. Ал эми калган микробдор биз негизи тамактанган учурда кааласак каалабасак миңдеген микробдорду кошо жутабыз. Анткени биздин жутуп турган абабызда деле канчалаган микробдор бар. Бирок алар ашказанга жеткенде майдаланып жок болуп кетет. Жок, майдаланып эмес, эми өлөт. Ал эми 12 ичеги дагы ошол сыяктуу эле. Ал жак кычкыл чөйрө болбогон менен негиздик чөйрө. Жана ал жерде дагы микробдун жашап кетүү мүмкүнчүлүгү жок. Ошол эле Helicobacter pylori'ден башкасына. Ал эми жоон ичегибиз болсо, андай кычкыл чөйрө эмес. Ал жерде микробдор жашайт. Пайдалуу микроб дагы жашайт, зыяндуу микроб дагы жашайт. Мектеп программасынан эле жакшы билебиз. Сапрофиттер деген микробдордун түрү бар. Ал болсо кайсы бир тирүү организмдин ичинде жашайт, бирок ошол организмге эч кандай зыянын тийгизбейт. Болгону ошол адамдын же болбосо башка жаныбардын
эсебинен өзүнүн жашоосун улантат, бирок пайдасын дагы тийгизиши мүмкүн. Ошол пайдалуу микробдор биздин жоон ичегибизде жашап, ошол жердеги тамак сиңирүүгө кандайдыр бир өзүнүн кызматын тийгизип дагы турат, өзү дагы жашап турат. Жоон ичегинин ишин жеңилдетет деп бир сөз менен айтып койсок болот. Ал эми биз антибиотиктерди көп колдонгон учурда жана башка таасирлерден улам дисбактериоз деген жаман таасирге же ооруга дейли туш болуп калган учурда ошол пайдалуу микробдор, сапрофиттер жок болуп кетет, жөө өлөт. Мындай учурда ичибиз курулдап, көп кыйнала беребиз дисбактериоз болгондо. Демек биз микробсуз калып, жоон ичеги өзүнүн ишин жакшы аткара албай калышы мүмкүн. Ушундай учурда биздин ошол сокур ичегибизден ошол жашап жүргөн резерв деп айтсак болот, сапрофиттер чыгат дагы кайрадан ошол дарынын таасири кеткенден кийин көбөйүп баштайт. Резервуар катары көрсөк болот. Демек, ошол дарынын таасири ичегиге, жоон ичегиге таасири бар, бирок ошол сокур ичегиге тийбей калат көбүн эсе. Ошол учурда сапрофиттер ошол жактан бөлүнүп чыгат. Жана дагы сокур ичеги иммунитетке катышат. Сапрофиттерди даярдагандай эле ал иммундук клеткаларды дагы даярдап, иммунитетибиздин начарлабай жакшы иштеп турушуна өзүнүн салымын кошуп турат. Ошондуктан мүмкүн болушунча аны дагы сактаган аракет кылышыбыз керек. Кантип мунун чындыгында өтө мындай ачыгын айтканда аргасын уникалдуу бир жолу жок, бирок ичти жылуу сактап, айрыкча тамактангандан кийин жана дагы кээде айранды, кефирди ичип турсак, ичегинин микрофлорасына жакшы таасир этип, ошол сокур ичегибизди дагы зыяндардан сактап турабыз. Жана албетте кээде пробиотиктерди дагы колдонуп туруу керек. Сырттан келген микробдорду же болбосо ошол синтетикалык жол менен даярдалган микробдорду ошол жоон ичегибизге кирип аркылуу дагы сокур ичегибизге дагы жакшы таасир этип турсак болот. Муну албетте дайым колдонуунун кереги жок. Кээде гана ушул көп ичүүбүз өтүп баштаган учурда жана дагы ушундай дисбактериоз болгон учурда дарыгердин сунушу менен пробиотиктерди жана анын эң жакшы түрлөрүн алып колдонуп турсак, бир гана ушул сокур ичегибизге эмес, бүтүндөй жоон ичегибизге пайдасы бар болуп, ал жактагы жакшы өз ишин аткара берет. Азырча ушул.